Алтын эжеге пранк кылабыз. Кандай эмесе? Кеттик. Алло, саламатсызбы? Болчу. Кандайсыз Алтын эже? Жакшы. Туулган күнүңүз менен дагы бир жолу. Рахмат. Эме мындай болуп атат, азыр бир клиент менен сүйлөштүм да. Анан клиент Дубайдан экен да. Дубайдан окуйм дейт, орус тилинчи. Анан бир башкача иш кылып неме кылды да бизгечи. Ар бир сабакка дейт, дубайский шоколад алып келем дейт. Каждый урок сайын. Анан? Анан бул деген нефть менен оплата кылам дейт да. Не менен? Нефть менен, нефть. Дубайдан. Да. Типа литр кылып алып келеби белгисиз болуп атат да, түшүнүксүз экен да, бир башкача клиент экен. Жаманы бирок неме экен, анын аллергиясы бар экен, ак түскө аллергиясы бар экен. Анан берки жанакы бизде деген неме бар го, көк кабинетчи, элит скулдун. Ошол жакка өтө берсе болот го. Анткени берки жагы көбүнчө ак жерге өтөсүз го сиз. Анын аллергиясы бар экен да, анын болбой калат го. Кандай кылсак болот ошону? Жекече окуйм дейт да ал. Сиз Дубайда дедиз го? Жок, Дубайдан келип окуйт экен ошо. Бияка чейин. Анан жанакы сулуу клиенттер бар го биздечи. Ошолор жаман тажатты десеңиз Алтын эже. Анан бизде СММ бар го, Аелиначы. Ошол Аелинаны деген кетирели деп атабыз. Кандай ойлойсуз? Кандай сунуш бересиз? Көбүнчө иштей албай, бир кыздай нерселер чыгарып атат го күн сайын эле. Апай сенде го? Жакшы жүрөт го? Жок, ошо баарыбыз сүйлөшүп, сатуучулар менен кетирип эле ийсекпи деп ойлондук да. Именно Аэлинаныбы? Оому, СММди алмаштырыш керек болуп атат да анан. Алтын эже, вот такой милашка. Агай жакшы эле баары. Жакшы эле ошол, мен да кетейин деп атам да. Жумуштанчы. Билбейм уже, ажай баштадым уже. Ажай баштадым? Кете берсемби деп атам. Эми сезон башталды го? Ошо сезон башталды, бирок чота жаңы сатуучуларды алат го дейм агай деле. Мен да көптөн бери иштебейдим го. Кетейин деп атам да, лучше башка жерге сабак берип бир нерсе кылайын деп жаткам. Алтын эже. Пранк бул, могу СММшиктерин ойлоп тапкан.